Мына кечээ жакында эле Кадыр Кошалиев деген ОТРКнын журналистиби, билбейт экенмин, Курултайдын аксакалдарынын төрагасы экен да. Ушул барып туруп качкан жүздөгөн адамдарыбызды 2005те атып кеткен, качып кеткен президентибизден интервью алат. Ал интервьюда каалаган фактыларды өзүнө ыңгайсыз кылып, актанып аткан президентибиздин сөзүн, интервьюсун чыгарып эмне кылышат? Бул адам деген, Курултай деген бул бүткүл Кыргызстанда элдин көңүлүн мындай тең мамиле кыла турган курултай. Бул адам, мен ойлойм, бул аксакалыбызбы, ким болот, ал Курултайдын төрагасы болгонго укугу жок. Ушуну көзөмөлгө алыңыздар, туура эмес болуп жатат да. Нурбек Өмүрбекович, жана мен убактым жетпей, сөзүмдү аягына чыкпай калдым белем. Ушул качып кеткен президент Бакиевдин интервьюсу боюнча Кадыр Кошалиев деген КТРКнын алып баруучусу экен, интервью алыптыр да. Ошол адамды же жумуштан алышсын, же болбосо деген КТРК атайын мындай улуттук телеканал катары Бакиевтерди актайм деген реабилитация процессин баштадыбы деген суроого элге ачык жооп беришсин да. Бул биринчиси. Экинчи, мындай адамдар Курултайдын аксакалдарынын төрагасы боло албайт. Элди бөлбөгүлө, ыдыратып, антсе эле эптеп мындай биримдикке акырындык менен алып баратканда ыдыратпагыла да, аркасында ызы чууну ойлонуңуздар. Анан качып кеткен президенттер деген өзүн актап, менден башкасынын баары жаман, мен эле тазамын, мен ыйыкмын десе, ошончолук эле өзүн мындай тазамын десе, ушунча жылдан бери коркпой келбейби анда элине? Андан көрө элдин астына чыгып, кечирим сурап, болгонду болгондой, жоопкерчиликти мойнума алам деп туруп ошентсе, элдин да мүмкүн мүнөзү башкача болмок да. Бирок бул жерде тескерисинче, баардыгын жамандап туруп, акты кара деп туруп, караны ак деп туруп сүйлөп аткандан кийин, мына мага канчадай адамдар чалып атышат да. Жүздөгөн адамды кырып кетишти. Кырып кеткенден кийин дагы аларды алкаштар, наркомандар да деп улам 13 жылдан бери чыккан интервьюсуна жамандап жатышат. Уят нерсе. Анан бул, мен ойлойм, бул мисал деген мамлекетти тоноп качып кеткен президенттердин абдан жаман мисалы да. Эртеси күнү элде деле чоң суроолор бар: бул кайсы акчада, кайсы акчасына 13 жылдан бери жашап жүрүшөт сыртта? Үй бүлөсү, бир туугандары, балдары, аны ким иликтейт? Анан расмий түрдө 30 жылга камалды, соттолмок деген үмүт менен эл 13 жылдан бери, азыр жүрөгү жарадар болгон канча биздин азаматтарыбыздын, ошол убакта каза болгондордун балдары да чоңоюп калышты. Алардын баары карап турушат, бийлик эмне дээр экен деп. Элде туура эмес пикир болуп атат. Элде азыр деген мындай башкача маанайлар болуп атат да. Мага чалгандардын арасында дагы: бул эмне бийлик, силер реабилитация кылып атасыңар? Мен да бийликтин бир бутагынын өкүлүмүн, ошондуктан расмий түрдө парламенттен жооп бериш керек деп мен буну туура көрдүм. Анан оозуна келгенин баары сүйлөп, мындай аябай психологиялык бир стресс болуп жатабы, мен түшүнөм. Жубайын жоготуп, мүмкүн, мындай какой-то психологический, моральный кризис у человека. Но это не означает чыгып алып туруп, элдин баарын жамандап туруп, анан бүт революция чыккандардын баары, баардыгы жаман деп туруп, анан мен жасаган жокмун деп жоопкерчиликти мойнуна албаганы туура, мойнуна албай жатканы абдан өкүнүчтүү. Эртеси күнкү мындай жаман мисалдын өкүлү болуп жатат да бул адам. Эл арасындагы реабилитация болуп жатат деген суроого өкмөт, президент администрациясынан бир же комментарий бергиле, же жанакы адамды, Кошалиевди кызматтан кетиргиле. Эгер бул андай болбосо, бул бийликтин расмий позициясы болбосо, кызматтан кетсин. Туура эмес, элди ыдыратпагыла, ачуулантып, аябай мындай көп пикир сөздөр болуп атат да. Рахмат.